hazır. Германия мен Урматтуу бизнес форумдун катышуучулары, айымдар жана мырзалар. Алгач сөзүмдү бүгүнкү Венгер Кыргыз бизнес форумунун жалпы катышуучуларына салам жолдоодон баштагым келип турат. Кыргыз Республикасынын делегациясына көрсөтүлүп жаткан жылуу меймандостук үчүн Венгриянын жетекчилигине Мартон Наджи мырзага жана боордош венгер элине терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аз убакыт болсо да биз Европанын бермети болгон ажайып кооз Будапешт менен таанышып, анын архитектуралык кереметтерине, илим менен техниканын прогрессине, ошондой эле динамикалуу өнүгүп жаткан экономикасына суктанууга жетиштик. Азыр болсо Венгер Кыргыз бизнес форумунун аянтчасында сиздер менен бирге чогулуп, эки өлкөнүн ишкер чөйрөлөрү менен жолугушууга мүмкүнчүлүк алганыбызга кубанычтабыз. Урматтуу форумдун катышуучулары, Кыргызстан менен боордош Венгриянын ортосундагы достук жана кызматташтык мамилелери тарыхый, маданий жана руханий байланыштарга негизделген. Мындан 30 жыл мурда ушул бекем пайдубалга түптөлүп, айрыкча акыркы жылдары өнүгүп, стратегиялык өнөктөштүктүн деңгээлине жеткен мамлекеттер аралык мамилелер жүрөктөрүбүздө терең канааттануу сезимин жаратууда. Бүгүнкү иш-чара Кыргызстан менен Венгриянын ортосунда гана эмес, Кыргызстан жана Европа биримдиги менен соода экономикалык мамилелерди өнүктүрүү үчүн дагы маанилүү. Соода экономикалык кызматташтык боюнча 2021 жылы уставтык капиталы 50 миллион доллар болгон Венгрия Кыргыз өнүктүрүү фондунун түзүлгөнүн белгилей кетүү маанилүү. Фонддун ишмердүүлүгү биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга жана бизнес секторуна финансылык колдоо көрсөтүүгө багытталган. Учурда жалпы суммасы 26 миллион АКШ долларын түзгөн конкреттүү бизнес долбоорлорду ишке ашыруу пландалууда. Долбоорлор аркылуу биз өлкөлөрүбүздүн өнүгүүсү жана экономикалык кызматташтыкты бекемдөө үчүн жакшы натыйжаларды көрөбүз деп ишенем. Урматтуу бизнес форумдун катышуучулары, учурдагы Кыргызстан менен Венгриянын ортосундагы соода экономикалык кызматташтыктын мүмкүнчүлүктөрү толук колдонула элек деген ой келбей койбойт. Мисалы, эки өлкөнүн соода алмашуусу боюнча айтып кетсем, 2022 жылдын 11 айында өлкөлөрүбүздүн ортосундагы товар жүгүртүүнүн көлөмү болгону ушу 7,6 миллион долларга соода сатып кылыптырбыз. Демек, соода экономикалык жана өндүрүштүк инвестициялык кызматташтыкты өнүктүрүүгө жаңы импульс берүү маанилүү. Бул багытта жакынкы жана алыскы рынокторго органикалык продукциянын экспортун илгерилетүүгө биздин колубузда бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Кыргыз Республикасынын чоң экспорттук дараметине карабастан, биз агроөнөржай комплексинде жаңы технологияларды колдонуу боюнча Венгриянын тажрыйбасына кызыктарбыз. Мындан сырткары, Венгрия Европа биримдигинин мүчөсү катары Кыргыз Республикасына ВСП плюс алкагында тарифтик өзгөчө жеңилдиктерди берерин белгилейм. Башкача айтканда, Кыргызстандын продукциясын Венгрияга эч кандай алымдарсыз экспорттоого мүмкүнчүлүк бар. Ушундай мүмкүнчүлүктү бизге Евросоюзу берген. Ушуга байланыштуу Венгрияда Кыргызстандын соода үйүн ачуу, өндүрүштү күчөтүү жана Кыргызстандын аймагында экологиялык таза продукцияларды чыгаруу боюнча биргелешкен ишканаларды түзүү мүмкүнчүлүгүн кароону сунуштайм. Экспорттук дараметтин артыкчылыктарынан кийин биздин өлкөлөр мүмкүн болушунча соода, инвестиция жана башка тармактарда экономикалык өнөктөштүктү тереңдетүүсү зарыл. Урматтуу форумдун катышуучулары,
Biz Венгрияның бизнес секторын туризм, энергетика, агроөнөржай комплекси жана өнөржай өндүрүшү жаатындагы артыкчылыктуу долбоорлорду ишке ашырууга катышууга чакырабыз. Азыркы мезгилде энергетика ийгиликтүү жана туруктуу өнүгүүнүн маанилүү фактору болуп калганы баарыбызга маалым. Кыргыз Республикасы таза энергияны ишке ашыруу чөйрөсүндө кызматташууга өзгөчө кызыктар. Учурда Кыргызстан өзүнүн гидроэнергетикалык дараметинин 10% гана пайдаланып жатабыз. Бул көрсөткүч боюнча республика КМШ өлкөлөрүнүн арасында 3-чү орунда турат. Бул жагдайды кескин түрдө оңдоо үчүн биз бардык күч аракетибизди жумшап, акыркы 2 жылдын ичинде гидроэнергетика тармагындагы долбоорлорду ишенимдүү жылдырып баштадык. Кыргызстанда гидроэнергетика, күн энергиясы, шамал энергиясы жана геотермалдык суу энергиясы сыяктуу кайра жаралуучу энергия булактары үчүн жогорку дарамет бар. Биз венгриялык компанияларды бул долбоорлорго, ошондой эле Кыргыз Республикасындагы чакан, орто жана ири кестердин курулушуна өздөрүнүн катышуусун карап көрүүгө чакырабыз. Урматтуу форумдун катышуучулары, Кыргызстан укмуштуудай кооз, таза жаратылышы бар өлкө, анын аянтынын 94% тоолор түзөт. Өлкө туризм тармагында эбегейсиз дараметке ээ жана жылдан жылга көптөгөн европалык туристтерди кызыктырып келе жатат. Мен өлкөнүн туризм тармагындагы инфратуризмдик долбоорлорду ишке ашырууга, атап айтканда лыжа базаларын, мейманканаларды куруу, ден соолукту чыңдоо мекемелерин реконструкциялоо жана башка долбоорлордо активдүү кызматташууга чакырам. Мындан сырткары, эки мамлекеттин туризм жана соода экономикалык кызматташуусун өнүктүрүү максатында биздин өлкөлөр ортосундагы түз аба каттамдарды эртерээк ачылышы маанилүү. Урматтуу Мартон Наджи мырза, урматтуу коноктор жана форумдун катышуучулары, Кыргыз Республикасы экономикалык, илимий, гуманитардык кызматташууга Венгриянын ишкер чөйрөсүнүн өкүлдөрү менен ар дайым байланышууга ачык. Форумдун алкагындагы талкуулар биздин ишкерлер үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачып берет деген үмүттөбүз. Мен Венгрия бизнесин биздин ишкерлер менен активдүү иштешүүгө, тил табышууга жана өз ара пайдалуу долбоорлорго инвестиция салууга чакырам. Сөзүмдүн аягында венгер досторубузга дагы бир жолу кыргыз делегациясын кабыл алганы жана Кыргыз Республикасы менен кызматташууну чыңдоого кызыккандыгы үчүн ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү жолугушуу ишкердик өнөктөштүктү чыңдоого чоң салым кошуп, венгер кыргыз мамилелеринин өнүгүшүнө мындан аркы түрткү берерине ишеним билдиремин.